Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 18 декабрь 2024 жыл. Мен сиздерге Кирпичныйда жайгашкан Эл Насип курулуш компаниясы курган жаңы домдун биринчи кабатынан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген, сонун, туугандар. Эң эле келип жашай берсеңиздер болот. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Ноокатский менен Ак Тилектин ортосунда Кирпичный району жайгашкан, билесиздер. Мамыров көчөсү болуп калат. Кирпичныйдагы Асан Үсөн маркетинин эле артынан өтсөңүздөр, мына ушул Эл Насип курган жаңы домдордун алдына келип каласыздар. О, мына жакта дагы көп, могул жака чейин куруп берген. Анан домдун алдын көрүп атасыздар, охрана, ворота баардыгы бар. Сатылуучу квартирабыз ушул биринчи блогунда, экинчи подъездинде, биринчи кабатында. Подвал болсо коммерческий помещение, туугандар. Лифттин кереги жок эми, сатылуучу квартирабыз биринчи кабатта болуп атат. Жалпы аянты 65 квадрат метр, эки бөлмөлүү, жаңы ремонт болгон, келип эле жашай бересиздер. Бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Анан, туугандар, квартирабыз полный теплый пол. Ушул информацияны эске алып коюңуздар. Киргениңиздерде мына катар катар ажаткана, душ, бул жак кухнясы, могул жак болсо зал, а бул жак болсо родительский, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Айттым, квартиранын бүт баардыгы теплый пол. Анан суу, свет, газ, отопление баардыгы бул домдо бар. Мына бул биринчи бөлмөсү, конок бөлмөсү. Ылдый тарабы ламинат, дубалдар обой, потолоктору гипсокартон, натяжной сыяктуу болуп, сонун болуп жасалган. Анан квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Айнек терезелер пластик, отопление батарейкалар бар, занавескалар илинген, баардыгы жакшы. Так, дагы кандай маалымат берейин, туугандар? Ошол мына жагы ТВ зона деп коебу. Телевизорду бүт баардыгын ушул жака коюп койсоңуз дагы жакшы болчу да. Аппак жакшы эшиктер дагы коюлган. Так, эми жүрүңүздөр, экинчи комнатасын көргөзүп берейин. Так, бул жагы кандай деп коет эле, родительский, теплый пол. Кыскасы, квартиранын баардыгы теплый пол, туугандар. Душ, кухня, зал, родительский, баардыгы теплый пол экен. Мына могул жакта турат, көрүп атасыздар. Мына ушундай. Ремонтуна сөз жок, туугандар, мындай макташтын дагы кереги жок. Бул жакта себептери баардыгы көрүнүп турат, сонун болуп ушундай. Эми жүрүңүздөр, экинчи комнатасын көргөзүп бердим, эми кухнясын көргөзөйүн. Мына кухонный гарнитур, вытяжка, газ баардыгы бар. Эми бул биринчи болуп салынган блогу, туугандар, баардыгы жакшы. Отоплениясы деле мощный иштейт, мына отопление батарейкалары бар. Бул жагында деле бош орундуктары бар экен. Ушундай. Эми бул жагынан кийин чай ичип, сүйлөшүп отура турган бир комната кылып койсоңуздар жакшы болчудай. Природный газ бар, баардыгы жакшы. Так, мына. Так, эми эшигин жабайын дагы, санузелдерин көргөзөйүн. Мына, туугандар, о, мына караңыздар, өтө сонун, өтө сонун, таптаза. Биринчи ээси болуп, кудай буюрса, жашай бересиздер. Бул жагы мына душ, раковина, күзгү, могул жакта аристон, баардыгы бар. Ремонтуна сөз жок, туугандар, колдон келишинче сонун кылып жасаптыр. Эми, туугандар, азыраак сүйлөйүн. Эки комнаталуу квартира, 65 квадрат метр, биринчи кабат. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 62 000 долларга бааланды. Анан кеми бар, айткан баасын эч ким сатпайт, соодалашасыздар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Туугандар, баарыңыздарга ийгилик. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Мына караңыздар, сөз жок.